Соңғы сотқа ішінде пневмониядан 54 бейтап қазы олды. Март айынан бері өпкөзден қағынып көз жұмғандардың саны 571 адам болды. Ал еми аталған оғырдан дарланып жатқан 493 бейтап айығып, жалпы айыққандар 3415-ті түзді. Ауруханадан тышқары жабыркаган пневмониянын саны республика боюнча бүгүн 9204 учурду түзүп, бир сутка ичинде 954 бейтап катталды. Ошондой эле коронавирус илдети кечээтен бери дагы 11 бейтаптын өмүрүн алды. Каза болгондордун 4-ү Бишкекте, калгандары аймактарда, арасында 1 мед кызматкер да бар. Ошол эле учурда сутка ичинде дагы 439 адамдан коронавирус аныкталды. Анын ичинен Бишкек шаарында 172, Ош шаарында 53, Чүй облусунда 70, Ысык Көл облусунда 14, Ош облусунда 30, Нарын облусунда 1, Баткен облусунда 66, Жалал-Абад облусунда 32, Талас облусунда 1. Кыргызстанда коронавирус жуккан учурлардын жалпы саны 11977'ге жетти. Илдеттен жалпы 5314 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 160 адам каза болду. Азыркы тапта стационарларда 645 бейтап дарыланууда. Алардын 139'у оор абалда, 404'ү орто оор жана 102'си канааттандырарлык абалда. Ал эми 18 жаран жандандыруу бөлүмүндө жатат. Акыркы суткада жогорку илдетти 105 мед кызматкер да жуктуруп алган. Алар Бишкек шаарында 25, Чүй облусунда 13, Ош шаарында 19, Ош облусунда 14, Жалал-Абад облусунда 5, Баткен облусунда 21, Ысык Көл облусунда 8 мед кызматкер илдетке кабылган. Республика боюнча COVID-19 диагнозу менен катталган медициналык кызматкерлердин арасында 1980 учур катталды. Алардын ичинен бир суткада 6 медициналык кызматкерлер ооруканадан айыгып чыкты. Жалпысынан республика боюнча 576 кызматкер ооруканадан айыгып чыгарылды. Бүгүнкү күндө коронавируска каршы колдонуучу дары каражаттардын тизмеси түзүлүүдө. Жаңы тизме 56 позициядан турат. Ал эми негизги жана жетишсиз болгон 8 дары-дармек тандалып алынды. Баарыбызга белгилүү болгондой, ал препараттар Клексан, Фраксипарин, Флинокс, Гепарин, Энексум жана башкалар. Бүгүнкү күндө бул препараттарга суроо талап сакталып турат. 1 июлдан 11 июлга чейин Клексан препараты 420 упаковка кирген, Флинокстун 1,5 упаковкасы, Гепариндин 15,000 упаковкасы кирген. Бардык дарылардын биринчи сатта эле сатылып кеткен. Оорудан айыккандардын көрсөткүчү да жакшыра баштады. Сутка ичинде 91 адам сакайып чыккан. Мындан сырткары үйдө изоляцияда дарыланып жаткан жарандардын арасынан да бир суткада 228 адам ооруну жеңип чыкты. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мырзахматов, 7-канал, Ош.